Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Бекмурза Эргешев, номер 7. Окуучуларды, илимдүү билимдүүлөрдү тарбиялап чыктылар. Кырсыгы жок, шундай жакшынакай мектеп болсун. Толук коллектив ко дейм, э? Сиз директорсуз. Саламатсыз, Сабир Гозиевич. Мен мектептин директору Калбек Ойбек Ойбекмен. Мектеп менен тааныштырууга уруксат этиңиз. Мектепте учурда 308 окуучу билим алат, жана 24 мугалим билим алат. Бүгүн кечке алдарга. Жакшы. Не, бир эле эркек бар араңызда. А, физкультурник да? Калган эми бүттү. Жакшы. Жүрүңүздөр, көрүп Сабак отуратыңыз беле? Сабак. Жакшы окугула, э, макулбу? Эжей агайларды окугула. Угасыңарбы? Тентектер барбы? Ким тентек? Турчу окуган адамдарга. Эң тентек дегенге. Э, өзүңөр эле айтыңар, эжейиңер айта элек деле гана. Кана кимсин тентек керек айтыңызчы. Бир класста бир тентек бала сөзсүз чыгат. Кичине тентек керек. Kanaytsan. Bu balda bakacaklar. Tamam şalova da. Aynı balda. Evet. Mahpus yaxşı. Tartıp duvarla. Salam da var. Şimdi gel olsun. Canımız olsun. Gel olsun. Bu da bizim aşkanağız. Aşkana bizde başlangıç katında 28 okuyucu şu dede Şaşkın Kaleri tamamlanışa. Bu isimler de önce tutuyor değil mi? De? Gündüz bunu aramaklayıp da. Grafik boyunca bölümün. Salman sağ ol. Az ve zaman bak. Haber oldu bir yazar ki ne? Cemilden daha kaç oldu? 150 oldu. 150 oldu. Kanser proje olarak gelin. Madalya işler var. Madalya işler var. Madalya işler var. Madalya жакшы окуп алсам болмок экен, үйрөнүп алсам болмок экен, тарбиялуу алсам болмок экен деп өкүнөсүңөр. Ошон үчүн азыркы адам өкүнбөш үчүн 18ге чыккыча чейин мектепти бүтүп кеткенче чейин жакшы тарбия алгыла. Телефонду дагы сабактан кийин колдонгула, колдон келсе. Азыркына жаштардын баардыгы телефондо отурат, жолдо кетип баратса да телефон, машина кагып кетсе дагы ошо телефон менен кошо кагып кетип атат. Көп мындай случайлар болот. Ошон үчүн сабактан кийин үйгө барып анан колдонгула дагы. А мектепте колдонбогула, э? Жарайбы? Мектепке билим алыш үчүн келесиң. Телефон калаксыз үчүн эмес, билим алыш үчүн келесиң. Ошон үчүн ошону унутпагыла биринчи кезекте. Балдардын кийими үчүн жайы ышыгы айтсаңыз деп. Урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары, ардактуу ага эжелер, кадырлуу мугалимдер. Мен бүгүн Жалал Абад облусуна бир катар жакшы саамалыктарга күбө болуп, жасалып жаткан иштер менен таанышы үчүн келдим эле. Бул жумушчу сапарымдын алкагында Жашыл Шаар атыккан Жалал Абадта Манас Миң жалпы орто билим берүү мектебинин 275 орундуу жаңы имаратынын ачылышына туш болгонума сүйүнүп отурамын.
Tuğrundan dalay dalay bilimdüğü, ilimdüğü jaştardı çıkargan bilim uyası olsun dep tilek kılamın. Bilimdin başatı olgon, gelecek jaştarımızdın pay dualı tüptölücü, uşul jarkırağan canı mektebinizlerdin açılışımının çın dilimden kutluktaymın. Atı atalıp turganday, bul mekteptin imaratı gezinde Manastın 1000 yıldık ötken jılı 1995 jılı Aşar jolu menen Fin tibinde kurulgan eken. Al mekteptin imaratı eskilige jetkendikten 2019 jılı mına ушул жаңы имараттын курулуш иштери башталыптыр. Арадан 5 жыл өтүп, айыл тургундары дегидеп күткөн заманбап типтүү мектепти пайдаланууга берүү алдында турабыз. Типтүү мектеп дегенибизде бул билим уясы заманбап предметтик лабораториялык класстар жана жаңы компьютерлер менен камсыз болгон. Ошондой эле эжей агайларга ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Окуучулар үчүн жакшынакай спортзал жана ашкана дагы курулган. Кудай буйурса, экономикалык маанилүү борборго айланып келе жаткан Жалал Абад шаарында ири инвестициялык долбоорлор, социалдык экономикалык инфратүзүмдүк иш-аракеттерден сырткары билим берүү тармагын өнүктүрүүгө да өзгөчө көңүл бурулуп келет. Маселен, өткөн жылы шаардагы Михаил Бабкин атындагы 375 орундуу номер 1-чи мектептин имараты республикалык бюджеттен, ал эми 250 орундуу номер 19-чу мектеп демөөрчүлөрдүн колдоосу менен жаңыдан курулду. Ошону менен бирге өлкө боюнча алгачкылардан болуп мамлекеттик жеке өндүрүштүк принциби менен курулган IT борборундагы азыр мына ачып келе жатам. Биз акыркы жылдары балдарыбыздын билим сапатын жакшыртуу үчүн мектеп имараттарынын курулушун масштабтуу түрдө колго алдык. Буга эми өзүңүздөр деле күбө болуп келатасыздар. Мынакей өткөн 2023 жылы эле өлкө боюнча 100'den ашуун мектепти колдонууга бердик. Бул багыттагы жумуштар быйыл да ушундай темпте улана берет. Биз мектептердин салынуусун көбөйтө беребиз. Баса белгилеп айтып кетчү жагдай, ушул Манас 1000 мектебинин кызыл тасмасын кесип, ак жол тилеп ачуу менен бирге дагы 3 билим уясын онлайн түрүндө ачып, балдарыбызга жергиликтүү элге жакшынакай маанай тартуулаганы турабыз. Азыр калган 3 мектепти дагы ушу онлайн режимде ачабыз. Албетте бул мектептерден дагы биздин балдарыбыз сапаттуу билим алып, Кыргызстандын чыныгы мекенчил атуулдары чыгат деп көптөнгөн көп үмүт артам мен. Себеби кайсы гана өнүккөн өлкөнү албайлы билим менен укмуштуудай бийиктиктерди багындырып келе жатышат. Ошондуктан мен биздин билимдүү жаштарыбыз мамлекетибиздин келечеги, улутубуздун уңгусу, өлкөбүздүн байлыгы деп баса белгилеп айтаар элем. Урматтуу агайын туугандар, республикабызда келерки окуу жылынан тарта мектептер 12 жылдык билим берүү системасына өтөт. Анда учурдагы стандарттар өзгөртүлүп, адистештирилген класстарды уюштурууга өзгөчө көңүл бурулат. Мындай аракеттер бүткүл дүйнөлүк бирдиктүү билим берүү стандарттарына кошулуу, балдарыбыздын өнүгүүсүнө эң чоң инвестицияларды салуу, заман талабына жараша алардын эмгек рыногундагы өз ордун табуусуна шарт түзүү болуп эсептелет. Урматтуу мекендештер, облус боюнча жасалып жаткан аракеттерибиз тууралуу да эки ооз сөз айта кетейин. Быйыл буюрса Жалал Абад облусунда ири инвестициялык долбоорлор ишке ашканы турат. Майлуу суу лампа заводу 1 миллиард сомго, Кыргыз нефти газ ачык акционердик коому 410 миллион АКШ долларына модернизациялануда. Бул жылы түндүк түштүк альтернативдик автожолу да ачылат деп тилек кылып турабыз. Кудай буйурса, күзгө чейин ачабыз. Ошону менен бирге Камбарата 1 кесинин курулушунун 2-чи этабын баштайбыз. Жалал Абад шаарынын жергиликтүү бийлиги калаанын борбордук бөлүгүн иретке келтирүү, жол тыгындарын жоюу үчүн 22 гектар жер аянтына заманбап базар курууну пландаштырууда. Мындан сырткары жакын каралыкта кытайлык инвесторлор менен бирге Жалал Абад шаарында жеңил жүк ташуучу унааларды чогулта турган завод ачууну көздөп турабыз. Албетте бул демилгелер ишке ашса, жергиликтүү
bütçenin girişesini artıp canı cumuş orundarın düzeltti. Kadırlı Jalalabad şaharının turgundarı bu yıl aymaktardı irileştirü dolborlarının alkağında Jalalabad şaharının aymağı geneyip halkının sanı dağı östü. Ağa layık öndürüştü koldu, canı cumuş orundarın tüzü, halkın satsalık çaşı o dengelini coğurlatuğa dağı basımca savatağız. Bul bağıtta karılıp çatkan cumuşlar dağı arbın, bunu gelecekte bara bara özünüzdür, gözünüzdür, menen görüyorsunuzdur. Ölkü yüzde cürüp çatkan rahatlı önü günün alkağında merçemde valgan planlarımız diş kaşırını ulanta vermekçiyiz. Buğa bolğunu el cürtüğüzdün birimdigi, ölkü yüzde turuktuğluktun saktalışıgına zarıl bulut. Kuday buyursa, ceti duan eli, eli var Kırgızstan'ı sönükken ölkülerden Katarlı'na koşulat. Buğa biz söz vereviz. Köngül vurganınızlar için rahmat. Bir mandattu Oş Şaylo Okrugunan Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Бекмурза Эргешев, номер 7.